Семетейдин жараланышы, Айчүрөктүн ок аттаган жери. Эй, муну мындай таштайлы, Каталдын уулу Карагул, ал демине кеби бар, ошондон алар баштайлы. Ал каранын арышы, аркы терки сунулуп, Караколдун сакалы, ал каранын куйругу, катары менен жулунуп, адыр будур белести аянбастан ашыптыр, акылынан шашыптыр. Ошондон ал Каракул качып турду. Эң ошондо жер айланып закымдап, ал Каракул капырың, адамдан артык батырың, ал окенин оңурга келген экен жакындап, агайсада бакырып, коң төрө деп чакырып, арбак уруп салды деп, Семети келип калды деп, жылкыны тыйып алды деп, жылкычынын баарысын Семетей баатыр кырды деп, кылбаганды кылды деп, атаңдын көрү кудүнө сакалымды жулду деп, бет келгендин баарысын калтырбастан урду деп, урмак түгүл Семетей ал каранын куругун ошо түбү менен жулду деп, кара тилин ошондо кайратырды Каракул. Коңурбайдын алдында сайрап турду Каракул. Каны ошондо береге ал окенин Коңурбай Каракулду караса, сакалы жок култуюп, ал караны караса, куйругу жок мултуюп, бул көзөктү көргөндө ал окенин Коңурбай ошондо капа болду тултуюп. Эң ошондо Коңтөрө, аламды бузган чоң төрө, аламдын туткасын кармап турган зор төрө, кан Коңурбай эр төрө, кайраты катуу шер төрө, айгай салып бакырды, сакчыларын чакырды. Сакчылары сандан көп, балбандары андан көп, жан алууга камынган, адамдын кулак мурунун тумар кылып тагынган, ат көтөрбөй жөө баскан, айта берсе түгөнбөс, ар бирөө бир дастан. Аны көргөн адамзат акылынан чын шашкан, сакчыларын чакырып, эр Коңурбай бакырып, өзүн көргөн добулбас, дүңкүлдөтө чаптырып, ошондо турган Коңгуро, ошо Коңгурону кактырды. Атаңдын көрү дүнүйө Семетей келип калыптыр, жылкыны тыйып алыптыр, Каракулдун башына балакетти салыптыр. Бул Каракул баатырдын сакалын жулуп алыптыр, ас келгенсип анысы ал карада буландын куйругун жулуп салыптыр. Алдап сулдап сөз айтып ушул турган Каракул араң качып кутулуп, ошон эми келип калыптыр. Атасы Манас батырды ала жүргөн ол эле алакандай буруттун балакетти башына сала жүргөн ол эле, ушул турган бурутту кыра жүргөн ол эле, кылбаганды чын эле кыла жүргөн. Бул эле артынан жетип барайын, жылкымды кайрып алайын. Эл семиртип баланын башынан атасын өлүмүн аянбастан салайын. Өзү келсе семетей, кантип жаным, ай, жанымды аяйын деп. Ошондо Коңурбай өзүң көргөн Алгара, Алгаранын алдырып, алтындатып, ошондо сым менен куйрук тарттырып, Алгарага ошондо алтындан куйрук жасатып, өзүң көргөн Коңтөрө, аламды бузган Чоңтөрө, кол чогула бергиле, камынып ошондо калың кол арка жактан келгиле. Коңурбайдын эрдигин мына ушундай көргүлө. Узатпастан барайын, жылкымды кайрып алайын, семетедин башына балакетке салайын. Томуктай болгон куу жетим, эрбең эрбең толгонсуп, эми киши болгонсуп, эрбейип атка мингенсип, эл аралап жүргөнсүп, атасынын береги кунун бүгүн кууйм деп, белимди бекем бууйм деп келип турган кезиң көр, кылып турган ишиң көр, толуп турган шишиң көр, атаңдын көрү дүнүйө. Семетейге барбасам, жылкымды кайрып албасам, Коңурбай болбой өлөйүн, туулбай тууна чөгөйүн деп. Ошентип Коңурбай өзүң көргөн Алгара алтындан чылбыр булкунтуп, атырылтып жулкунтуп, эликтирип булкунтуп, үйрөлгөндөй юлкунтуп, ок өтпөгөн кылгара, кылгараны кийди дейт. Алгараны минди дейт, тогуз кула сырнайза карузуна илди дейт, айбалтаны алды дейт, аямай жөнөп калды дейт. Өзүң көргөн Коңтөрө, кылымды бузган Чоңтөрө, кан Коңурбай эртөрө, кайраты катуу шертөрө, Алоокенин Коңурбай, айбаты күчтүү момундай Коңурбай, жайын сураба, кыр мурунду, кызыл көз, жоон билек, жолборс теш, кайраты катуу кар сөз, капталы жазуу боеңчер, ошогон Коңурбай деген эрей. Тегерегин карабай, теңиз жанын аябай, Кыдыр ата карабай, кылыча жанын аябай, өйдө төмөн карабай, өлөмүн деп санабай, алдындагың Алгара, тотудай куйрук чубаган, 90 күндүк жол келсе, токтой бербей чураган, бугудай мойнун бураган, бута бою аң келсе, буйдалбастан чураган, аркардай мойнун бураган, аркан бою аң келсе, айныбастан чураган, калчанын минген канаты, күн батыш менен күн чыгыш баса жүргөн адаты, кайкалаган ошондо адам көргүз бар эле. Алгаранын канаты, өзүң көргөн Коңурбай, аңдан дөңдөн каргытып, аң кемесин арбытып, артынан чаңын баргытып, атаңдын көрү дүнүйай, Алукенин Коңурбай, 6000 каңгай саңгалдай, артыкчасы Коңурбай, айбаты катуу момундай, алдындагың Алгара, ташты басса кум болуп, топону басса ун болуп, аркасы ошондо чаң болуп, көргөн адам таң болуп, акыл айран ал болуп, жер айланып закымдап, ошондо жете келди жакында болуп. Аны таштап салыңар, Манастын уулу Семетей, ал демине кеби бар, ошондон кабар алыңар, Коңурбай келбейт экен деп. Капалык түшүп оюна, каранып ошондо боюна, эр белдей белестен чыга калып Семетей, Коңурбайдын ошондо тосуп турган жолуна. Тосуп жүрүп Семетей бүткөн боюн эзилтип, уйку басты көшүлтүп, зың зың этип кенебей, Алокенин Коңурду, эр Семетей балаңыз бучкагына теңебей, эрдик менен шердикти эгем тала кудурет, өзүң көргөн Семеңе берген экен ченебей, аккан жазданып, кыбыланы баштанып, көрпөчөнү салынып, ок өтпөгөн ак олпок. Ак олпокту жамынып, алдындагы тайбурул асабайлап, баймактап, эрин алып жайдактап, сунган бутун тартпастан, жумган көзүн ачпастан, өзүн көргөн семеттей уйкуга көзүн салыптыр. Коңурбайды келет деп тосуп жүрүп жолунан, эне өлүгүн мындан бил, Манастын уулу Семеттей. Ошондон аянбай гана уктап калып турат. Атагана дүнүйө, Манастын уулуң Эрсемең, келберсиген эрнемең. Ошол кезде карасаң, эне өлүгүн мындан бил, аянбай уктап калганда, карк уйкуну салганда, жер айланып закымдап, Коңурбай жетип барганда, Алукенин Коңурбай эр белдеп элестен чыга калып караса, Манастын уулу Семетей жаткан экен. Ошондо сунган бутун тартпастан, жумган көзүн ачпастан, коңуругун кош тартып, кош тартканда беш тартып, зың зың этип кенебей, Алукенин коңурду бучкагына теңебей жаткан экен. Семетей карк уйкуга ошондо баткан экен. Семетей кылбагандын ошондо кылган экен. Семетей уйку басып, ошондо турган экен. Семетей эрдиги бар, эси жок, кылган ишин караңыз, уктап жаткан кез экен. Атагана дүнүйө, Алукенин Коңурбай бул кызыкты көргөндө, Семеңе жакын келгенде, эр белдеп элестен Манастын уулу Семеңе Алукенин Коңтөрө чындап көзүн салды эле артык сынчы Коңурбай. Ошондо сындап бир гана көзүн салды эле: Манастын уулу Эрсемең, келберсиген эрнемең, оңдалысы кең экен. Атасы Манас батырдан 10 эсең артык эр экен, солдалысы кең экен. Чындап кара олтурсаң, өзүң көргөн Семетей солонду бузар шер экен. Мурункуң өткөн Манаска мурунуна муруну булгап койчуган шер экен. Бет ороюн карасаң, Кабылан Манас батырга союп каптап, жөн эле чулгап койгон шер экен. Бул кызык көргөндө Алоокин Коңурбай ошондо турду айланып, оң жагын толгонуп: «Атаңдын көрү дүнүйө, Манастын уулу Семетей, тобуктай жетим деп жүрсөм, тоодой баатыр турбайбы. Муну байкап билбесем, ошо мени эле Кудай урбайбы. 90 000 баатыр келсе да, бул толгоп башын жулбайбы, кылбаганды кылбайбы. Ушу турган Семетей берен жылы бежинге күткү адам көргүз, бир үлкөн күн түшүрчүң эр экен. Агараңгы жөн эле түн түшүрчү шер экен. Бет келишкен душманды баса турган шер экен. Канын суудай жөн эле чача турган шер экен. Уйкусун шондоң умаштай ача турган шер экен. Кылбаганды жөн эле кыла турган шер экен. Карагы такканды кыра турган шер экен. Атагана дүнүйө, көргөндө көңүл бөлүнөт. Атасы Манас батырдан артыгыраак көрүнөт. Ушундай бала бербеген көкө Теңир буркандар, агантейин мага эле сараң көрүнөт. Эң айдап жүргөн сан жылкы менин кунум болсочу, Манастын уулу Семетей менин уулум болсочу. Ушу турган Семетей. Айтканыма көнсөң, ушу турган семеңе эл болушуп алсам, ата гана дүнүйө, ушул турган Кытайга хан көтөрүп алсам, берги турган Бежинге, Бежин жерин жер деген кылкылдаган Кытайга атагын дүйнө дүң кылып даң көтөрүп алсам, ата гана дүнүйө, ушу турган семеңе Кытайдагы 40 катын, 40 катындын алып келип, аянбай айгыр салсам, айгыр салып семеңди аянбай урук алсам, темир аркан тор кылып, теңиз канчар кол кылып, ушу турган Бежиңди адам өткүз бир үлкөн чеп кылып бүгүн салсам, айтканыма көнбөйт го, айткан сөзгө келбейт го, айтканын ушу бербейт го. Ойготуп койсом кокустан, ушу турган семеттей көз атканча сонбойт го, айтканымдай болбойт го. Ата гана дүнүйө, аны байкап билбесем, бул Коңурбай оңбойт го. Ойготуп койсом жетимди, балакетти кылат го, башымды кезип алат го, койдой башты кезет го, коондой ишти жарат го. Ушул турган Коңурбай армандан өлүп калат го, кылбаганды кылат го, атасы Манас батырдын капкайдан өчүн алат го деп. Ошондо Коңурбай ошондо туруп ойлонуп, оң жагына толгонуп: «Атаңдын көрү дүнүйө, көп кызыкка батайын, уктап жаткан жетимди мээлеп туруп атайын, тилсиз кылып ошондо балакетти кылайын, өлтүрүп туруп жетимди жылкыны тартып алайын, аркасында береги аласы Бакай келгендир, карып калган Бакайга балакетти салайын, Манастын куну дегизип, тартып алган көп жылкы кайра кайрып алайын», — деп. Ошондо Коңурбай ийининде азынган, өзүң көргөн очогор, очогорун алыптыр, кой башындай коргошун колдурата салыптыр, куржун көзү дарыны кулагына куюптур Семетейдин атмакка. Ошондо беленденип туруп туруду: Алокенин Коңурбай айбаты катуу момундай, аянбастан ошондо көп кызыкка бат эле, мээлеп туруп семеңди аянбай маша тартты эле, уктап жаткан жеринен Семетейди атты эле, кудай бетин салбай кал, очогордун ошондо кой башындай коргошун огуң учуп жетти эле, жүрөктүн үстүнө кели тарый берип өттү эле. Ата гана дүнүйө, Алокенин Коңурбай балакет калды эле, очогор менен бир атып аткан огуң ошондо тарып барып карасаң, тешип чыгып кетпестен ошондон ичинде эле туруп калды. Семетейден ал кетти, аткан жерин карасаң, оргуп оргуп кан кетти. Өзүң көргөн Семетей уйкунун баары чачылып, умаштай көзүң ачылып, не кыларын биле албай, алы кетип алдырап, шайы кетип шалдырап, эки көзү жалдырап, сүйлөй албай балдырап. Ата гана дүнүйө, аткан жерин карасаң, кызыл кан агып көнөктөп, эптеп септеп Семетей Тайбурулга өбөктөп, өзүң көргөн Тайбурул көтөрүп алып семеңди качып ошондо жөнөдү. Алокенин Коңурбай эр Семетей баланы очогор менен бир атып, кызыл канга бөлөдү. Алокенин Коңтору Семетейдин артынан эптеп жетип барсам деп, одарып аттан алсам деп, башын кезип салсам деп, кокустап канга кансам деп. Ата гана дүнүйө, атасынын өлүмүн Семетейдин башына какшы жерде салсам деп, алдындагы алгара атка камчы салды дейт, аркырап кууп калды дейт, бууданга камчы салды дейт, Семетейдин көтүнөн ошондо буркурап гана кууп калды. Дейт эң аны таштап салыңар, ак чатырдан эс алып жатып калган береги абакеси Эрбакай Алмамбет уулу Гүлчору, Чубактын уулу Канчору. Ал демине кеми бар, ошондон кабар алыңар. Тыңшап турса Гүлчору, ошогор үнү заңк этти, аткандан огу жарк этти. Ошондо чоруң ойлонуп, оң жагына толгонуп, атагана дүнүйө акелтең үнү чыккан жок, чыкканын кулак уккан жок. Очогор үнү чыкты го, чыкканын кулак укту го. Коңурбай келип калганбы, абамды жайлап салганбы? Жайлап салсаң абамды, атаны кокуй арманбы? Ушу турган куу дүйнө, куу дүйнөң чиркин жалганбы? Жайлап салсаң абамды, Коңурбайга барайын, аянбай балта чабайын. Колокенин Коңурга качырып бүгүн кирейин. Эрсеметтей абама садага чаап ийейин. Атам баатыр Алмамбет, Алмамбет кунун алайын. Ушул турган кыртайга калайманды салайын. Ушул ишти кылбасам, Гүлчоро болбой өлөйүн, туулбай туна чөгөйүн деп. Ошондо Гүлчоро алдындагы ак телке атка камчы салды дейт, аркырап жөнөп калды дейт. Буданга камчы салды дейт, ошондо буркурап жөнөп калды дейт. Эң Алмамбет Гүлчоро эр белди элестен чыга калып караса, өзүң көргөн Тайбурул Чамбыл ала чам болуп, кызы бала кан болуп, кудай дейт салбай кал. Абакеси Семетей Тайбурулга өбөктөп, Тайбурулду карасаң, араң араң жөлөктөп, жаратына аккан кан, кызыл кан, карасаң, жерге кагып көнөктөп, кудай дейт салбай кал, өлөр өлбөс жан менен келе жатат Семетей. Арка жагын караса, бөрүтүл найза жалтылдап, Алоокин Коңурбай ат үстүндө алтылдап, кудай дейт салбай кал, шуу маржан таш дөбөсүн жаркылдап, өзүң көр Коңурбай Семетей артынан этегин ирмешип, жакасын жармашып, эби жет бармака одарып алмака Семетей башына караң күн салмака башын кез алмака жакындап кел калыптыр, балакет салыптыр. Алгызык көргөндө Алмамбет Гүлчоро айгай сал акырып, Манасты ура чакырып, «Манас, Манас, Манас» деп, «Баатыр эрмак жанаш» деп, «Алмамбет баатыр келчи» деп, «Жалгызга жал жардам берчи» деп, «Бала гүл өзүм» деп, Аллоокин Оңурудан тартынам незин деп. Ана ошондо Гүлчоро колунда сырнайза, тийген жери чырнайза, той көчкөндө бир сайса, туттам жери кырдаган, туттам жери сырдаган, көркүн куш ырчалар 15 күн ырдаган, жанып тийген жарасы жан ырбаган, колунда найзаны оңдоп кармап алды дейт. Коңурбайдын алдынан Алмамбет Гүлчоро ошондон айкырып гана чыгып калды дейт. Алокенин Коңурбай ошондо кабыргасы быркырап, ийикте болгон кызыл кан түпөгүнөн найзанын агып турду шыркырап, даңканы чыгып ошондо как төбөдө чыркырап, кудай бетин салбай кал, Коңурбайдын алгара буудай мойнун бурады, бута бою аң келсе буйдалбастан чурады, өзгөчө күлүк алгара. Ошонун өрүгө салбай турабы, өрүгө салып ал деле, аянбай качып кал деле. Алокенин Коңурбай эки көзүң алактап, эки буту салактап, Коңурбай калды кансырап, ат үстүндө алсырап, айтарын билбей тантырап. Алмамбеттин Гүлчору ичи күйүп өрт болуп, эки көзү төрт болуп, эрте айтканы кеч болуп, Алыкенин Коңурду түп этектен алсам деп, чыркыратып калчаны узунунан салсам деп, башын кесип алсам деп, Коңурду бүгүн билсем деп. Эй, баатыр абам Семетей, Семеңдин көзүң өткөнчө садага чаап ийсем деп, алдындагың алгара ашып кетип баратат, адыр будур белдерди басып кетип баратат, арышы күлүк алгара арбып кетип баратат, аңдан дөңдөн илинбей каргып кетип баратат, көп ашкандын көк телки өксүп кетип баратат. Ошондо чороң ойлонуп, оң жагына толгонуп, атагана дүнүйө кубалай берсем калчаны, минген атым көк телки, көк телкиң ага жетеби? Удай бетин салбай кал, көк телки жетпей калганда, Гүлчөрө калып арманда, кайрылып калгы кайгычы, ошоң абамдын гана көзүң өтөбү? Эң абама кайта барайын, Кытайдын кырмадарыдан кырып ийип, сарыдан жарасына жаптырып, илекерди таптырып, жанын алып калайын. Көзүң өтсөң, абакем, ок өтпөс тонду кийейин, ушул турган бежиңге түс качырып кирейин, Алыкенин Коңурга аянбастан барайын, Кара Таманжуга калайманды салайын, калтырбастан кийейин, ылачын куштай тийейин, Кара Таманжунун балбандарын алып келип, Коңурбайды баш кылып, абакемдин өлүккө садага чаап ийейин. Бул кызыкты кылбасам, Гүлчөрө болбой өлөйүн, туулбай туна чөгөйүн. Көзүң өтүп кеткенче ошоң абакемди көрөйүн эй деп, ошон Гүлчөрө үйдө жүрүп эле чоро айгайлаган жол менен айкашкан миң чоро алдындагы көк телки атка камчы салды дейт, кайрылып жөн калды дейт. Атаган дүнүйө Алыкин Оңурбай акылдан кет алдырап, шайы алдырап, эки көз алдырап, күнү тутулуп, гүлүгүн алгара Гүлчору утулуп, анан ошон Гүлчөрө алдында көк телки атка камчы салыптыр, аямай жөн кылыптыр, акчатын барыптыр. Барып шун караса, ажап кыз тамаша. Атаган дүнүйө канча уруу береги ичинде кандарын аркы соргозуп, акчатын киргизип, абакиң эрбакай асылдык билгизип, кудай бет салбай кал турганик эрбакай, кылбаган ошондо кылганик эрбакай. Атаган дүнүйө Алоки Оңурбай учогур уктаптыр, очогур огун көр, ичине барып токтоптур, тийген жери чарабай. Карап көрсө, ошондо Эрсеметей баатырдын согуп жатат жүрөгү. Ошондон 6 айлык гана болгон бала. Эң ал кызыкты көргөндө өзүң көргөн Гүлчөрө карагатай көзүнөн камчы бою жашалып, ителгидей көзүнө ирмебей чоро жашалып, айланайын абаке, акыл эсиң канаке, аянбай кызмат кылуучу арстаның чоро мынаке. Эх, агылайын абаке, билбегенди билгизген, билимдүү бакка эр элең, туйбаганды туйгузган тойгун бакка эр элең, кабыламан азбарында кылкылдаган сан колду баштап жүргөн сен элең. Айланайын абаке, ачыгың алтын кызыл туу аштап жүргөн сен элең, о комок койлуу сыр найза аштап жүргөн сен элең, койгулашкан душманды коёндой жерге жөн эле жанчтап жүргөн сен элең. Кагылайын абаке, очогордун огунан Семетей абам өлөбү, а дүйнө жүзүн көрөбү, ажал башка келеби? Кагылайын абаке, абамдын көзүң өткүчө тай бурул берчи, минейин. Ак олпок берчи, кийейин. Ушул турган бежиңге түз качырып кирейин. Алоокенин коңурду байлап келип береги, абамдын көзүң өткөнчө, абакемдин өзүнө ошо садак эле чаап ийейин деп. Ошондой дегенде абаң Бакай кеп баштап, кеп баштаса деп баштап: «Айланайын, Гүлчором, алдыңкы жерге тура тур, айтканымды уга тур. Акыл угар убагың, айланайын кулунум. Акыл душман, акыл дос, акылыңа акыл кош. Оң колуңдун ачуусун сол кол менен бас деген, сол колуңдун ачуусун оң кол менен бас деген. Кагылайын, Гүлчоро, ушул турган Семетей, Семетейдин жарасы өлтүрө койчу жара эмес. Бул жарадан өлгөндө абакең сенин Семетей Манастан туулган бала эмес. Кагылайын, кулунум, ушул турган Семеңди айыктырып алалы, барамалды салалы. Кытайдын кырма дарыдан, кырып ийип сарыдан, кайнатма кара дарыдан, каста ажалды токтоткон, каалагандын барынан калтырбастан салалы. Уламадан уласам, билгичтерден сурасам, уккан элем мен, Бакай ата гана дүнүйө, ушул дүйнө жалганда өз эринен башкага этегин кайрып ашпаган, бейчеки жака баспаган. Таза ургачың аттаса, ичинде турган огун көр, аттасаң огу түшөт дейт. Ок түшкөн соң ажал жок, кадимкидей бүтөт дейт. Кагылайын, Гүлчоро, сен Таласка баргының, кабарды мыктап салгының. Айланайын, Гүлчоро, жаадай учкан Тайбурул, Тайбурул минип алгының, акундун кызың Айчүрөк, сен ошого эле кабар салгының. Келгендерден кеп уккам, айтар сөздү мен уккам, акундун кызың Айчүрөк ошо тунук киши деп уккам. Акун атасың акун олуя, улук киши деп уккам. Акундун кызың Айчүрөк өз эринен башкага этегин кайрып ашпаган, бейчеки жака баспаган, ак никесин булгабай, аянбай аппак жүрөт деп, иштин жайын билет деп. Айланайын, Гүлчоро, Таласка жетип барарсың, кабарды мыктап саларсың. Ошол турган Айчүрөк айдап жолго саларсың. Абам Бакай айтты де, акунун кебин кийсин де, айтканымды билсин де, асман менен жүрсүн де, Айчүрөк учуп келсин де, ак кызмат кылып берсин де. Семетейдин ичине огу туруп калды де, Алокенин Коңурбай балакетти салсы де, айтканыма көнсүн де. Акундун кызың Айчүрөк эр Семетей батырдын ошоң огун атта берсин деп. Ошентип абакең Тайбурулду мингизип, ак олпокту кийгизип, кырандыгын билгизип, эр Гүлчоро баланы Таласты көздөй жүргүзүп, өзүң көргөн, Гүлчоро, кыска кыска жол менен кудай бетин салбай кал, жер айланып, закымдап, күндөп түндөп жол жүрүп, ат аябай мол жүрүп, жылкымды кең кол Таласка ошондо кирип келди жакын. Айткан сөзгө көндүрүп, ана ошондо, Гүлчоро, сакчыдан кабар бердирип, Семетейдин ордого жаткан экен Айчүрөк, ар кызыккан ошондо баткан экен Айчүрөк. Эр Гүлчоро баланы бүгүн келип калат деп болжогон экен Айчүрөк, ар бир түркүн санааны ойлогон экен Айчүрөк. Өзүң көргөн, Айчүрөк, өзүң аяр мол толу арып менен шарыптын ажайыбын окуган, ажайыбын көргөн жан аманатжандан чочуган. Ана ошондон Айчүрөк эр Семетей батырга очогордун огунун жаңылганын билиптир, эр Семетей батырдын жаткандыгын билиптир, капалыкка абасы баткандыгын билиптир, кардык менен кан соруп тарткандыгын билиптир, эр Гүлчоло баланын Таласты көздөй ошондо жүргөндүгүн билиптир, кашат бойлоп аянбай желгендигин билиптир, бала батыр Гүлчоро келгендигин билиптир. Ат. Багана дүнүйө, ана ошондон Айчүрөк айдай бети тастайып, акактай тиши кашкайып, көргөндө көңүл бөлүнүп, Гүлчоронун алдынан чыга келип көрүнүп. Ана ошондо Гүлчоро эки жагын каранып, эрдин мурдун жаланып, жеңеккесиң Айчүрөк, Айчүрөккө кеп баштап, кеп баштаса деп баштап: «Айланайын, жеңеке, алдыңкы жерге туруп тур, айтканымды угуп тур, айтканга көңүл буруп тур. Очогордун огунан Манастын уулу Семетей, өзүң көргөн Кантөрөң, айланайын, жеңеке, жарадар болуп калды го. Алоокенин Коңурбай балакетти салды го. Очогор менен бир атып, абакемди сулатып, абакемдин ичинен түшпөй калып, ошондо огу туруп калды го. Абаң Бакай даанышман аразаптын болорун абакем сезген алыстан. Абам Бакай кеп айтты: акындын кызы Айчүрөк тунук киши деп айтты. Атасың акын Олуя улук киши деп айтты. Абам Бакай кеп айтып, ушу турган береги калып калган огун көр, тунук кишиң аттаса, огу түшүп кетет дейт. Ата канат дүнүйө, ок түшкөндөн ажал жок, кадимкидей бүтөт дейт. Абакебиз Эрбакай өз эринен башкага этегин кайрып ашпаган, бешеки жакка баспаган. Айчүрөк жеңе өзүңдү тазалыкка чыгарды. Ак куунун кебин кийерсиң, айтканымды билерсиң. Ак булуттуң аралап, асман менен абалап, аркы терки сабалап, айтканыма сен көнсөң, кагылайын, жеңеке, ошоң абамды гана көздөй жүрөрсүң» деп ошентип, ошондо Гүлчөрөң айтып турганда, мындай кетип урганда, акындын кызың Айчүрөк ыйлап, ийди буркурап, көзүнүн жашы дыркырап, 12 мүчө зыркырап, не кыларын биле албай, кайгырып ыйлап тура албай. Ана ошондо Айчүрөк көзүнүн жашын арта албай, мурдунун суусун тарта албай, айланайын, жараткан, шыпа кылып бергин деп, кагылайын, жараткан, төрөмдүн жүзүн көрсөм деп, төрөмдүн жүзүн көрбөсөм, кара бет катын дегизбей, ажалдан мурун өлсөм деп. Ана ошондо Айчүрөк айтканыма көнгүн деп, аркамдан келе бергин деп, тай бурулду мингин деп, ашпышымга жетпестен кайра жолго киргин деп, өзүң көргөн Айчүрөк акунун кебин кийди дейт, айланып жолго кирди дейт. Асман менен абалап, ак булуттуң аралап, аркы терки сабалап, апсын окуп дубалап, жаканын башы жамгырлап, бөксөнүн башы мөндүрлөп, алыстын баары кыяндап, арыктын баары жыгандап, кудай бетин салбай кал, андай мындай дегенче, ачып көздү жумганча, арадан мезгил өтпөстөн, эч бышымга жетпестен, акындын кызың Айчүрөк асман менен учту дейт, Семетейге сызды дейт, ак чатыр тиккен жерине айланып келип конду дейт. Айланып келип конгондо абакеңиз Бакайдын ошондо дүйнөсү гана түгөл болду дейт. Айчүрөк келип караса, ажап кызык тамаша: Манастын уулу Семетей ак чатырда жатыптыр. Сүйлөгөнгө тили жок, баштагыдай үнү жок. Семетейдин алы жок, ордунан турар шайы жок. Ата гана дүнүйө ушундай мүшкүл бир үлкөн болуп турган кез экен. Ичине каны кайталап толуп турган кезек мен карттык менен канчоро соруп турган кез экен. Кудай бетин салбай кал. Ана ошондо Айчүрөк абазы Бака баатырга аянбастан жүгүнүп, тизеси жерге бүгүлүп, кайгырып ыйлап тура албай, не кыларын биле албай, жаратканга жалынып, кан төрөм деп сабылып: «Айланайын, кан төрөм, аттабасам мага сен. Шерт, ок түшпөсө сага шерт, түшпөй калсаң ушул ок. Акшам шаардын аламын, кыйсып өмөм аламын. Атагана дүнүйө кара бет катын дедирбей, а дүйнө жүзүн көрөмүн, ажалдан мурун өлөмүн деп, ошентип ошондо даарат алып келмекке чыгып кеттиң, Айчүрөк. Абаң бакай кеп баштап, кеп баштаса деп баштап, эң ушу турган Семетей Айчүрөктүн аттатып түшүрүп огун алалы, түшпөй калсаң ушул ок Айчүрөктүн башына бир дүмөктү салалы, айла кетсе бычактап ичинден октун алалы деп, ошентип ошондо мындай кепти урду дейт, минтип айтып турду дейт. Жылгынды кең кол Таластан, канаты бар Тайбурул, жаадай учуп, закымдап жер айланып, ошондо Эргүл чоро келди дейт. Атагана дүнүйө акындын кызың Айчүрөк аккан сууга барыптыр, колун сууга салыптыр, кол дайратын алыптыр, буттун сууга салыптыр, бут дайратын алыптыр, боюн сууга салыптыр, бой дайратын алыптыр, мойнуна курун салынып, Жаратканга жалынып, ана ошондо береги огун ата бермеке. Бул кызыкты көрмөккө карап турду Чүрөктү. Түшпөй калсаң ушул ок Канчоро менен Гүлчоро Айчүрөктүн башына жөн эле салган эле турат дүмөктүн одум. Ана ошондон Айчүрөк Семетейдин үстүнөн бир жолуң огун аттады, аттасаң огу түшпөдү. Экинчи жолуң аттады, мындан огу түшпөдү. Ана ошондон Айчүрөк ыйлап ийди буркурап, көзүнүн жашы дыркырап, сай сөөгү зыркырап: «Айланайын, Жараткан, ушу турган астыңда менин күнөөм жок эле. Канчоро менен Гүлчоро экөө бирдей шок эле, аттаганда түшпөгөн, бул менен ажалга бүткөн ок беле. Кагылайын, кан төрөм, Кең Үргөнчтүн боюнда агып жаткан оюнда Канчоро менен Гүлчоро эки чороң ээрчитип, күйөөлөп өзүң келгенде, Айчүрөктү көргөндө нике кыйып боло элек, ошондо тоюң сенин боло элек. Кожомолдо чогулуп нике кыйып кой элек. Никени кыя кезинде өзүң көргөн Семетей, айланайын, кан төрөм, шашып өпкөн жериң бар. Акындын кызың Айчүрөк, кай жеримде кемим бар, эрип кеткен жерим бар? Андан башка мен өзүм жок эле менин күнөөйүм. Айланайын, Жараткан, таза бойдон жүрөйүн», — деп ошон Айчүрөк Жаратканга жалынып, көзүнүн жашы бурчактап, Семетейдин үстүнөн үчүнчү жолу ошондо акырын аттап жылжыды. Акырын аттап жылжыса, ошо өзүң көргөн береги очогурдун чоңогу ошоңго кулаткан гана таштай ыргыдың. Бул кызыкты салганда, тогу кулап калганда, айкаса бакырып, Канчоро мен Гүлчоро бирин бири чакырып, эми бул эрди деп, огу кул калды деп, Кудай бер салды деп, кытайдын кыр дарысын кырып, сарысын кайнатма, тарысын калтырбас, сарысын каста жал токтотур, алып кел барысын. Алла үчүн, Гүлчоро, ана ошон эреги Эрсемет батырдын жаратын жапты дейт, кайнатмагар дарыны ошказан берди дейт, аркы терк ичирип, сарамжал бүтүрүп, ана ошон береги абаңбак даанышман этпишим этпестен ошондо айгайдыга салды дейт, аргы кызык салды дейт. Абакең Эрбакай Айкөлдүн уулу Семеңди ошондон айыктырып алды дейт. Өзүң көргөн Семетей. Жаратынан айыгып, ооруган жери базылып, умаштай көзүң ачылып, каныкей берген гүл азык, гүл азык чайкап ичишип, ай чүрөктүң ошондо таласты көздөй, ошондо учурушуп коюшуп, капалыкты жоюшуп, кысыр эмди тайынан алып келип союшуп, казы карты жал жая, курсактары тоюшуп, ойдогудай болушуп, калың кара сан жылкы сүрүп жүрүп калды дейт. Жер жайнаган сан жылкы жайнап жүрүп калды дейт. Кан Манастын куну деп, эр Семетей баатырың айдап жүрүп калды дейт. Аллокенин Коңурбай жылкысынын артынан акыры бир күн келет деп, ажалы жетсең өлөт деп, а дүйнө жүзүн көрөт деп, Манастын уулуң эр Семең калың кара жылкыны калтырбай айдап, ошондо жылгынды кең кол, кең Талас, кең Таласка барды дейт. Аңгемени салды дейт, баатырлардын куну деп, калың кара сан жылкы эр Семетей алды дейт. Атуулдап, ошондо үллөштүрүп берди дейт. Бар жарагын шайлатып, огдарыны мол камдап, эр Семетей баатырың Аллокенин Коңурбай акыры бир күн келет деп, жылкысынын артынан колун жыйлап келгенде, көргүлүктү көрөт деп, ажалдан мурун өлөт деп, Аллокенин Коңурдун башына бала салам деп, өлүм кылып коем деп, кара көзүн жоем деп, карайтып көзүн оем деп, атамдын өчүн алам деп, оюм менен болом деп, Манастын уулу Семетей жылгынды кең кол Таласта сарам жалын ошондо бүтүрүп жатып калды дейт. Аллокенин Коңурду акыры бир күн келет деп, ошондо күтүнүп гана жатып калды дейт. Одо.